Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Буюрса, бүгүн 19-июль 2025-жыл. Ош унаа базарындабыз, туугандар. Өтө укмуш, аябай сонун кылып жасап коюптур. Машина базардын ичи эле вообще башка мамлекетке келип калгандай эле болосуң. Бүгүн алтынчы күн. Буюрса, азыр машиналерин алып келип коюп атат баардыгы. Мына бул ошол эки дарбазанын биринчиси, мына бир, ал эми могул ошол экинчиси. Мурда мына ушул жактан киргенде, мына оң жакта российский машиналар коет эле: Жигули, Нива, ошого окшогондор. Азыр эми булардын ордуна жөн гана машинанын берки платный стоянка кылып коюптур бул жактарда. Мына, туугандар, анча мынча ушундай машина коюп коюптур. Анан бирок бул жакта көбүнчө ошол парковка экен. Бирде лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп. Буюрса, эми ар дайым машина базар тартып, машиналар боюнча сиздерге маалыматтарды берип турабыз колдон келишинче, туугандар. Ушул биздин каналга, туугандар, сөзсүз катталып коюңуздар. Мына терминалдарды баардыгын коюптур ошол жерге, М банкты коюптур бул жерге. Бул жагы дагы ошол парковка. Мына, туугандар. Мелен аппараты ham полностью айнектер. Баары акчаларын жазып коюптур бул жерге. М банктан төлөй турган кылып, мына тур М банктарды коюптур. Мына бул жерге терминалдарды коюптур, туугандар. Ойбой, бул жер кайсыл жагы? Вообще укмуш иштесе болот экен го. Оштун мэрине рахмат, Алла ыраазы болсун, өтө сонун. Мына навестердин дагы чоңойтуптур. Мурда бир эле катары болчу эле, азыр эми уже вообще көбөйтүп таштаптыр. Мына, туугандар, ар бирине ошондой терминалдарды коюптур. Ошондо чыгаарда эми жанагындай пробка болбойт экен да. Аябай укмуш. Мурда Ош Жапалак унаа базары болсо, азыр жөн гана Ош унаа базары болуп калыптыр. Мына, туугандар, мурда бул жерлер шагал эле, азыр эми баардыгы кычыктардан бери асфальттап коюптур. Мына бул тазалык машинелери жүрүп тазалап атат, туугандар. Бул жактын баардыгын, короче, мына ушул жерди вообще асфальттап коюптур. Эртең эми, буюрса, главный базар, эртең маалыматты беребиз. Бүгүн азыр бул жөн гана видео мындай. Мына, туугандар, өтө кооз, абдан сонун, вообще укмуш. Мына бул ушул мына дарбазадан киргендеги бул жагы толук бүтүптүр. Ал эми кийинкиси азыр муну дагы тартып чыгарабыз. Мына бул жактагы ашканаларды мына ушундай кылып навес кылып, астын пластик менен, айнектерин жаап, баардыгын жакшы кылып коюптур. Мурда жөн гана ачык эле, ар ким ар кандай эме жасап эле, тамак кылып эле сатып жиберет эле. Эми, буюрса, талапка жооп берчү кылып, местолорду даярдап коюптур. Анча мынча баасы жазылгандарды көрсөтөбүз, бирок мына бул болду. Азыр автомат экен, туугандар, 2015. Мына телефон номерлер, 600 000 жазып коюптур. Кия экен булар. Сербы. Ассаламу алейкум. 13 000 доллар дейт, туугандар. 2008, 2,4, 12 литр, пробег 14 000, 147 000 дейт, туугандар. Кайсы канал? Биздики Байкежи деген. Мени ham tort анан. Бияктарды тартпайт. Канча болор колго тиери? Сүйлөшөбүз, 1-2 доллар түшүп беребиз. Иши жок буюрса, а? Иши жок. Даяр. Сел, поехали. Заправка болду. Жакшы. Колуңуздар берсин, акелер, а? Ооба. Болду. Зимний дөңгөлөктөрү бар, келишип болсок беребиз. Болду, буюрса. Болду, соодаңыздар берсин, акелер. Болду. Мына, туугандар, анча мынча ушундай базары, баасы жазылгандарды гана тартып коелу. Анан ал эми эртең буюрса бир четтен портерлерди бөлөк кылып, жигулилерди, ар бир машинелерди отдельно тартып чыгарабыз. Азыр бирок мындай чалкаш го азыр эми, кандай десек, мурда ряд ряд турат эле, азыр эми андай эмес экен. Бул жерде портер бул жака в общем келбейт эле. Портер келип калыптыр. 2003 дейт. 2,5, 780 000 жазып коюптур. Мына фиттин акчасын жазбаптыр. Эртеге чыгасың, э? Ошол жерде дагы бир портер турат. Баасы жазылса жакшы. Бизде мына Ошто көбүнчө баасын жазбайт эмнегедир. RAV 4. 2008. Бензин, газ дейт. Ассаламу алейкум. Жакшы бекен? Бул канча экен? 1200. 12 000 100. 100 доллар, а? 1 058 000. 1 058 000. Колго тиери канча экен мындай эле? Дөңгөлөктөрү дагы орто абалда экен, а? Иши жок буюрса, а? Иши жок. Мотор, коробка. Баардыгы жакшы. Соодаңыз берсин, ака, ишиңизге ийгилик. 4WD. Иши жок дейт, баардыгы таза дейт. Мына бул портер 2019, бирок баасын жазбаптыр. Мына ал фит болсо акчасын жазыптыр, 2002 экен. 550 000 деп жазыптыр. Эми мына бул оңуроолуулар, мына бул жаз 2007 экен, 1,4 объем, 6,7 расход дейт. 630 000 дейт, туугандар. Мына оңуроолуулар эми бир аз мына августтан баштап кыйыныраак дешет, эми билбейм дагы. Баасы түшүшү мүмкүн. 2018 дейт, туугандар, объем 2 экен, 6,7 расход дейт. Телефон номерлер, бензин 998 000 деген, пробег экен, 98 000 пробег, баасын бирок жазбаптыр. Бизде көпчүлүгү ушундай жазбай коюшат. Бирок мынау шартты өтө түзүп коюптур, базардын ичин аябай укмуш кылып коюптур. Мындай базарлар көп жерде жок. Өтө сонун. Жазбаптыр. Ушундай жазбай койгон жери бизде жаман. Мына бул жазыптыр. 2018 дейт, 5,6 расход, объем 1 экен, 650 000, телефон номерлер. Kia Morning беле булар? Kia Morning экен, туугандар. Мерс сүйүүчүлөр барбы? Бирок баасын жазбаптыр. Бирок тартып көрөлү. 91-жылкы. 2,3 объем, 10-11 расход дейт, телефон номерлер. Кимге кызык болсо, өзүңүздөр чалып сүйлөшүңүздөр. 300 000? Болду, эси бар экен. 300 000 дейт. Жакыныраак коеюнбу? Аркан колонун мындайраак чыгарсаңыз. Эмне иши бар? Иши жок, а? Даяр буюрса, а? Мына, туугандар, иши жок дейт, даяр дейт, баасы 300 миң дейт. Айдай бериң, ака, аркага эле ушундай айдай берсеңиз. Түздөн, түздөн. Чыга бериң, чыга бериң. Айдай берсең. 124. Мына, туугандар, бул жактарды баардыгын вообще укмуш кылып коюптур. Мына. Бир жума болду бул базар иштегенине. 95 дейт номер, 2,2 объем, 79 расход, 450 миң дейт. Ошол жерде жигулилерди тизип коюптур, ошо жигулилерден дагы, бирок жигулилердин баасы жазылбаптыр. Мына дагы жазылбаптыр, бул дагы жазылбаптыр. Жигулилер бул жакта экен, кыйласы баасы жазылбаптыр. 200 миң дейт мына бул, 2010, 1,6 объем, 7-8 расход, 200 миң, баасы болсо 50, баасы 200 миң, телефон номерлери 54 менен 23 30 30 экен. Мына жигулинин дагы баасын жазбаптыр. Буюрса, эртең шашпастан баардыгын тартып чыгарабыз. Лайктардан басып колдоо беретинде. Мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Өтө сонун кылып коюптур. Тазалык, мусорлорду жакшы кылыптыр.